Айт күнү ушунчалык майрам болуш керек, орозо тутсаң арам болот. Анткени ал күнү жеш керек. Жеп жарылып кетсең сооп болот айт күнү. Апаларыбыздын бир шарияты бар, айт күнү кир жуубайт экен деп. Кир жууй берет. Болгону айтка чейин кир жууп, айтка чейин үй шыпырып, айт күнү айттасын деген сөз. Айт күнү айт намазга барганда бул көчө менен барсаң, кайра кайтканда тиги көчө менен кайтып кетет. Эмне үчүн? Көбүрөөк эл арала, көчөгө чык деген сөз. Айтта майрамдык маанай болуш керек. А бизде айтта жок, только ыйлайбыз. Өлүк өлгөн жерге барабыз, өздөрү капа дыхат болуп отурган болот. Ан сайын кошулуп барабыз, куранды окуп, тамак жеп, кайра кетип калабыз. Анан өлбөгөндөргө кирбейбиз. Эмне, айтташ үчүн өлүш шартпы бизге? Эми айт күнү майрамдаш үчүн өлүшүбүз керек, эмне кылышыбыз керек биз? Жок, тууган, андай эмес. Айт тирүүлөрдүн майрамы. Балдарга жан көйнөк алып беребиз, аялдарга жан көйнөк алып беребиз, тууган уруктарга катташабыз, алар келет, биз барабыз, а? Ушинтип үйлөрдү кыдырабыз, балдарга айттык майрамдарды беребиз. Балдар баардыгы майрам экенин сезсин. Анан ошонун катарында куран окуп, маркумдарга багыштап койсок дагы болот.